Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Абай каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-ноябрь 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Куршап мал базарынан саан уйлардын, кунажындардын, ургачы торпок, эркек торпок букалардын бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, бизден кызмат, сиздерден лайк. Лайк басып, колдоп туруңуздар. Канча болду, Ассалому ака? 90 000 сом. Торпогу канча болду туулганына? 20 күн болду туугандарыңыздар. 90 000 сом кеми бар экен. Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү. Эркек, ургачы торпок экен? Эркек. Торпогу эркек экен. Мына, канча сүтү бар? 8-9 литр сүтү бар дейт. Мына ушул уйдун, көрүңүздөр, 90 000 сом кеми бар дейт. Сураштыбы, канча берди? Ар кандай берип атат дейт. Анан мына жерде дагы жаңы туулган саан уй бар торпогу менен. Канча болду, ака, бул? 70 000 сом кеми бар деп экен. Торпогу ургач, эркекпи? Эркек. Канча болду туулганына? Бир ай болуптур, туугандар. Мунун канча сүтү бар? 5 литр сүтү бар дейт. Көрүнүп алыптыр, эмген окшойт. Жакшы уй экен. Мына кийинки санын сурайлы. Канча берип атат, аба? Бир кем 70 берип атат. Бир кем 70 000 берип атат дейт. 69 000 сом берип атат экен. Алармандар азыр баа болуп атат экен. Торпогу эркек экен, туугандар. Азыр соода болуп экен. 3-4 литр сүтү бар экен. Мына саны канча болду деген? 65 деп атат. 65. Торпогу ургач, эркек? Эркек. Торпогу эркек. Мына уйду караңыздар. Канчанчы торпогу? Жаңы ачмакчы да, биринчи торпогу экен, туугандар. Канча сүтү бар жаңы тууганга? 2 литр, бир маал эле сайыбыз. Бир мал эле 2 литр, бир малга 2 литр дейт. Жакшы, базар берсин. Саан уй канча болуп атат, саан уй, аба? 70 деп турам. 70 000 сом деп атат экен саан уйду. Торпогун көрүңүздөр, уй чоң экен, бирок тыгында бир аз эме болуп калат экен да. Мына чоң саан уй канча болот торпогу менен? Бул 90 деп атам. 90 000 сом деп атат экен. Жаңы ачма, торпогу эркек экен. Бул өзү дагы бооз экен. Канча сурашты? 80ге бербейт. 80ге берилбей атат экен, туугандар. Мына эркек торпогу менен капталында бир көрсөтүп коеюнчу. Айлантып кой. Торпогу күчтүү экен. Мына караңыздар, торпогу эле уже кыйла чоң экен. 90 000 сом кеми бар экен. Жакшы. Ассалому алейкум, канча деп атасыз, ака? 115 деп атам. 115 000 сом. Торпогу эркек экен. Мына торпогу уйду караңыздар, кыйла чоң уй экен, порода уйдан. Бул сүтү, канча сүтү бар эле тууган малда? Жаңы тууган малда, жаңы тууган малда 10 литрдей берет эле дейт. Азыр 3-4 литр бар. 3-4 литр сүтү бар дейт. Мына, жакшы, соодаңыз берсин. Мына 75 000 сом кеми бар экен саан уй. Торпогу ургач, эркек? Мына ургачы. Канчанчы торпогу? Үчүнчүсү. Үчүнчү торпок экен, туугандар. Мына торпокту да караңыздар, вид бар экен, сонун торпок экен. Бул жаңы тууган малда канча сүтү бар, досум? Жаңы тууган малда канча сүтү бар? Ака, жаңы тууганда 8-9 литр берип аткан. 8-9 литр берип аткан жаңы тууган малда. Азыр сүттөн чыгып кетти. Азыр сүттөн бир жума болду чыгып кеткен. Торпогу уже чоңоюп калыптыр да. Өзү бооз, кысыр, кандай? Бала тиет. Андык бала тиет. Азыр бооз экен, туугандар. Ушунда үч баш экен. 75 кеми бар деди, а? 75 000 сом кеми бар экен. Саан уйду канча деп атасың, чоң торп? 110. 110 000 сом. Торпогу ургач, эркекпи? Эркек экен, туугандар. Торпогу караңыздар. Ал качан тууган уй? Төрттө. Жаңы тууган малда канча сүтү бар, аба? 10 литр бар. Канча? 10 литр берет. Жаңы тууган малда 10 литр бар дейт. Азыр уже сүттөн чыккан, а? Сүттөн чыккан, 10 литр жаңы тууган малда болот дейт сүтү. Азыр ушундай катар тартып берели базарды. Канча болуп атат бул? 90. 90 000 сом кеми бар. Торпогу ургач, эркекпи? Торпогу ургачы. Качан тууган уй? Төртүнчүсү ичиндеги. Төртүнчүсү ичиндегиси, а? Ичиндегиси төртүнчүсү болот экен. 90 000 сом кеми бар дейт экен. Жакшы, соодаңар берсин. Жерден. Бул өзүбү, я? Канча деп атасыз муну? 90 деп атам. 90 000 сом деп атат экен. Бооз, кысырычы? Боз. Бооз. Канча сурашты, ака? Канча сурап? 50 берип атат. Байтыбы? Кетип атат. Берип кетип атат ар кандай. Ар кандай берип кетип атышат дейт. Бул качан тууган? Канча тууган уй? Төрттү, бешти тууган уй экен, туугандар. Мына көрүңүздөр, размерин дагы катар сурап кете береличи, кандай болот экен базар. Кунажындардан сурайлы бул жерден. Ушул тарапта кунажындар көп келип чыгат. Канча болуп атат кунажын? Өзү боз кысыр, боз окшойт. А канча дедиз акчасы? 55 000 сом кем бар деп экен. Боз экен, туугандар, бирок бул январдан өтүп туулуп калат окшойт. А январь 20сына тууйт, январь 20сына тууп калат экен, буюрса. Жакшы айтты. Катар көрөлү мунажындарды. Ассалому алейкум, досум. Алейкум. Мунажындар кандай болуп атат? 45 ками бар. Тегиз эле. Ооба. 45тен кеми бар деп экен мунажындарды. Боз. Экөө тең. Өтөт. Экөө тең боз мунажындар, 45тен кеми бар дейт, мына, туугандар, көрүңүздөр. Экөө тең жаңы ачма, экөө тең жаңы ачма экен, туугандар. Мына ушул мындай жакшы уй боло турган кунажын экен, 75 000 сом кеми бар деп экен. Семиз ак экен, туугандар. Бул багылганбы, багылганбы? Жок, не? Үйдө келе турган неме. Мына 72ге сатып, мына А. реальный бала. Болду, мына 72 000ге сатып алдым дейт. Мына семиз уй экен, боз кысыр экен, а аннык боз экен. Эгасынан тартпа. Жок, болду, аннык, коюң, коюң, аннык боз дейт. Канча болуп атат? Канча берип атышат? 7,5 берип атат. 37,5, 37,5 берип атат дейт. Азыр соода болуп атат экен. Кайсы каналы? Бай ТВ. Канча болуп атат бул? Кайсы? Ассалому алейкум. Жазыппы? Канчадан болот? Экөөнү 40тан дедим. 40 000 сомдон кеми бар деп атасыз кунажындар да. Боз кысырычы? Жок, 35 5 миңден берип эдим. 35 сом деп койду. Берип эдим дейт. Ассалому алейкум. Канча деп атасыз? 40 000 сом кеми бар деп экен мына кунажындын дагы. Көрүңүздөр. Боз кысыры, кысыр. Дайын эмес, точно билинбейт дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Ашылдар. Канча достор? 40. Мына кунажында 40 000 сом кеми бар деп экен. Сурап атышабы? Сурап атат. Ар кандай сурап атат экен, достор. Ассалому алейкум. Мына канча болот экен? 35 адам. 35 000 сом кеми бар деп атат. Канча сурашты? Сурап атат. Акыл сурап атат. 30 сурады дейт, бербедим дейт. Бунажын канча, достор? 40 миң. 40 000 сом. Боз кысыр, кысыр болсо керек, а? Кысыр булар. Бар баласы да. Мына караңыздар. Канча сурашты буга? 30 сурап атат. 30 000 сом сурап атат дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Азыр биз бул тарапта неме кичинекей төрт тартайлы. Төрт кандай болуп атат экен? 25 сурап атышат. Ошо тартпайчы, ошо кулик болуп атат. Мына ушуга 25 сурап атат. Мынага 25 сурап атат дейт. Ургач, а? Ургач төртбок 25 сурап атат дейт мына ушуну. Базар. Эми торпоктор канчадан болот экен? Адам алындыбы же сатылабы? Канча болду булар? Канчадан мына? 23 ками. 23 ками бар. Экинчиси? Бал деле 23. 23. Бул дел 35. 35 ками бар. Эркек бул. Ургачы. Мына 23төн, бул 35 ками бар. Буларчы 4 5о? Ана 5о 23төн ками. Тегиз эле 23төн кеми бар. Тегиз 23 000 сомдон кеми бар дейт торпоктор, туугандар. Караңыздар. Жакшы айтты. Канчадан болот ака торпоктор? Жок. 25тен кеми бар. Тегиз эле. Мына мыналар дагы 25 000 сомдон кыйла эле кеми бар дейт мына. Кемип берем дейт. Ургачы бардык, а? Бардыгы ургачы. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына ушул жерде азыр катар көрөлү. Торпок канча болот аба? Жок, торпок кымбат айтайын да, арзан. Өзүң болгон баасын айтып кой. Тарс. 20 деп атам. 20 000 сом болот экен. Ургач, а? Эркек. Эркек торпок экен. 20 кеми бар дейт, көрүңүздөр. Булар канчадан болот аба? 30дан кеми бар, экөө тең эле. 30 000 сомдон кеми бар дейт. Бери дагы соода окшойт. Анан татынам. 25 деп атам. 25 000 сом болот экен. Ургачы? Ооба. Канча берип атат? Сурай элекпи? Сурай элекпи? Кайсысын алчы? Кайсы? Мынагабы? Мына 25 сурап атам да. 25 000 сом кеми бар деп экен муну. Жакшы, жакшы. 25 кем бар. Жакшы айтыпсыз. Канча болуп атат, ака? Кайсы каналы? Бай ТВ. Бай ТВ. Канча деп атасыз? 20 кам бар. 20 кеми бар дедиңиз. Канча сурады? 16 500 сурап атат мал. 16 500 сурап атат, бербеди. Жерден көрөсүз. Канча болуп атат, ака? Жууна 65. Эки, а? Семиздер. Жууна 65тен. Ургачылар? Эркектер эки, а? Наркы ургач экен. Ургач канча болуп атат? 23 000 сом кеми бар экен мына ургачында. Жакшы. Кудар сурайлы. Эркектер куттарды сурайлычы. Эркектер куттар кандай болуп экен? Мына. Эркекпи? Канчадан болот эркектер куттар? Мыналы, а? 30дан. 30 000 сомдон. Наркы чоңдору 35тен экен, туугандар. Эркек торпоктор булар. Көрүңүздөр. Чоңдору. Бул эркек ургачыбы? Ургачы. Ургачы канча? 20 000 кем бар. 20 000 сом кеми бар экен мынаны көрүңүздөр. Канча айлык болуп калды? 4 айлык, 5 айлык. 4-5 айлык болуп калды. 4-5 айлык болуп калды буюрса. Жакшы. Бул жерден сурайын эркек торпокторду. Канчадан болду, атабы, эркек торпоктор? Канчалар? Мына. 20дан. 20дан. Шундап эле. Ооба. Чал неме болбой калды го дейм да, ургачылардын да кичине 20 деп атат го. Жакшыраак айтың, ала, жакшыраак. Канча болду аткым? 55? 50 000 сом болот экен. Эркек торпок. Канча сурады? 40ка жакындашты, бербедим дейт мына. Мына чоң канча болду, атабы? 45 000 сом кеми бар деп экен муну. Мына кичинераак экен. Канча болду сабы? 45. 45 000 сом. Жаш канча болуп калды? 1 жаш болуп калды. 1 жаш болуп калды. 45 000 сом болот экен, 1 жаш. Бука канча болду экен? 35. 35. 1 жаш болуп калдыбы? 1 жаш болуп калды. 35 кем бар. Тебеп экен. Канча болду бул тепке? 40. 40. 40пы, 45пи? 40. 40 эле дейт мына. Торпок экен, а? Канча сурап атат? Канча сурап атышат? Канча бердиңиздер? 8,5 болду. 28,5 берип атасыздар. 28,5 берип атат мына алармандар. 15 литр сүт берет. Букалар сүт берет деген эле болду бул дагы. Канча болуп атат? 50? 50 000 сом. Жаш канча болуп калды? 2 жаш? 2 жашар болуп калдыбы? 2 жашар экен, туугандар. 50 000 деп атат. Бука канча болуп атат, ака? Ака? Канча болуп калды? 55 кем бар деп атам, айтыбы? 55 кем бар деп атат экен, көрүңүздөр. Жашы канча болуп калды? Жашы. 1,5. 1,5 жашар болуп калган экен. Каккан жерге барат дейт. Канча болот бука? Бул деле ошол. 55. Жашычы? 1,5 жашар. 55 кем бар экен мындагы мына. Бука канча болуп атат? 55. 55 кем бар. Канча жаш канча болуп калды? 1,5 жашар экен, туугандар мына. 1,5 жашар сурагандар да болгон мына, көрүңүздөр. Андан жерден дагы бука канча болуп атат, ака? Ассалому алейкум. Канча дейсиз муну? 50 000 сом болот экен мына. Жашы канча болуп калды? 1,5 жашар болуп калды экен. Бул жерде букалар дагы байланып турат. Алдыңыздарбы, ака? Алган окшойт, таппай атам да мен да. Ээсинби, а? Ээси жок болуп атат дейт. Талыкпай атат экен мына, көрүңүздөр. Мыналар кандай, ким, сизденби? Канча болду? Кайсы бири сизден? Барбы? Кайсыны болуп атасыздар? О, не жылкы отурду. Айттан ылдасыздар. Оны көрбөдүк оны. Билбейм ким экен, эгасин билбейбиз. Эгасин билбейбиз дейт мына. Байлап коюптур да алынып. Кайсы сатылды, Нышеге? Кайсы сатылды? Жерде бүт эле сатып алып байлап коюптур, ээлери жок экен, туугандар. Асылдар дагы берен чоң букалардан бир көрөлүчү мына чоңдорун. Канча болду, акам? 65 кеми бар. Жашычы? 2 жашар болуп калыптыр бука. Букалар катар турат. Ушундай, туугандар. Бүгүн базар ушундай болуп атат. Биз Куршап базарын колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.